Саламатсыңар балдар. Бирибизге жакшы маанай тартуулоо менен сабагыбызды баштайлы. Бүгүнкү сабакта силерге кызыктуу болот деп ишенем. Анда эмесе биздин бүгүнкү сабактын темасы сызыктуу теңдемелер системасын чыгаруу, ордуна коюу жолу менен. Сабактын жүрүшүндө эки өзгөрмөлүү теңдемелерден бир белгисизди экинчиси аркылуу туюнтуу түшүнүктөрүбүздү бышыктайбыз. Сызыктуу теңдемелер системасын ордуна коюу жолу менен чыгарууну үйрөнөбүз. Кунт коюп угуу, логикалык тапшырмаларды чыгаруу көндүмдөрүнө ээ болобуз. Балдар, силерге логикалык тапшырмалар жагабы? Жакса, мен силерге мынандай болгон кызыктуу тапшырма берейин. 3 тоок 3 күндө 3 жумуртка туйт. 6 тоок 6 күндө канча жумуртка туйт? 4 тоок 9 күндө канча жумуртка туйт деген момундай бизге кызыктуу логикалык суроо берилип атат балдар. Сүрөттү карап, бир аз ойлонуп көрөлүчү. Демек 6 тоок 6 күндө канча жумуртка туйт болсо, ал X-ты. Ал эми 4 тоок 9 күндө канча жумуртка туйт деген сурообузга Y-ты карагыла. Сүрөт чийимине да жакшы карап көрөбүз. Ойлондукпу балдар? Кана, анда жообун көрөлү. Жообу X-быз 12, Y-быз да 12 экен. Бул чүймөдөн эмнени айткым келип атат балдар? Биз мурунку сабакта теңдемелер системасын графиктик жол менен чыгарганбыз. Кантип чыгардык эле биз? Ошодо системадагы теңдемелердин графиктерин түзгөнбүз. Графиктеринин кесилиш чекити бул системанын чыгарылышы болгон. Анда эмесе биз чиймеде көрүнүп турган системанын чыгарылышы 12 жана 12ге барабар экен. Сызыктуу теңдемелер системасын чыгаруунун 3 жолу бар. Графиктик жол, ордуна коюу жолу жана кошуу жолу. Графиктик жолду балдар мурунку сабакта өткөнбүз. Бир аз дагы кайталап алдык. А бүгүн болсо ордуна коюу жолу менен системаны чыгарып үйрөнөбүз. Ал эми кошуу жолун кийинки сабактарда көрөбүз. Мисалы, бизге 2x плюс 3y барабар 5, 3x минус 7y минус 4 деген система берилсин. Же болбосо муну биз сызыктуу теңдемелер системасы деп айтабыз балдар. Эмне үчүн эле? Себеби 2 өзгөрмөлүү теңдемеден экөө катышып атат. Системаны биз момундай түспөлүк каша, же болбосо чарчы каша менен белгилечүбүз. Эки өзгөрмөсү бар теңдемелер системасынын чыгарылышы деп, системанын ар бир теңдемесин туура барабардыкка айландыруучу өзгөрмөлөрдүн түгөй маанилери аталат. Биздин теңдемелер системасында өзгөрмөлөрүбүз кайсылар балдар? X жана Y. Анда мунун түгөй маанилери бул X, Y болот. Биз мисалга эле 1 жана 1 деген түгөй сандарды теңдемелерге коюп текшерип көрөлү. Биринчи теңдемеге коелу. 2 көбөйтүлгөн 1, X-тын ордуна 1 коюп атабыз, плюс 3 көбөйтүлгөн 1, Y-тын ордуна 1-ди койдук. 2-ге 1-ди көбөйтсөк 2, 3-кө 1-ди көбөйтсөк 3, 2 менен 3-түн суммасы 5. Биринчи теңдемеден сол жагы 5-ке барабар болду. Оң жагы да 5 болчу. Анда бул туура барабардыкка айланды балдар, себеби 5 5-ке барабар да. Эми экинчи теңдемебизге коюп көрөлүчү. 3 көбөйтүлгөн 1 минус 7 көбөйтүлгөн 1 барабар минус 4 болуп атат. Текшерели. 3-кө 1-ди көбөйтсөк 3, 7-ге 1-ди көбөйтсөк 7, 3-төн 7-ни алсак минус 4. Барабардыктын сол жагы минус 4 болуп атат. Оң жагы да минус 4 болчу. Анда бул дагы туура барабардыкка айланды. Биз айтпадык беле?
ар бир теңдемесин туура барабардыкка айландыруучу өзгөрмөлөрдүн түгөй маанилери аталат деп. Демек, бир ушул теңдеменин чыгарылышы боло алат экен. Эми карагыла, бул таблицаны карагылачы балдар. Бизге сызыктуу теңдемелер системасы берилген экен. Бизден мынандай суроо коюлуп атат алдыбызга. Сызыктуу теңдемелер системасы болобу дейт. Аны үчүн биз системалардын ар бирине токтолуп көрөлүчү. Биринчи теңдемелер системасында x плюс 3y барар 5 бул сызыктуу теңдеме. Экинчиси 2x минус 3y барар 1. Бул да сызыктуу балдар, Сызыктуу эки өзгөрмөлүү сызыктуу теңдеме. Анда экөө бириксе бул сызыктуу теңдемелер системасы боло алат. Анда боло алат деген белги коюп коелу. Экинчисин карап көрөлү. Экинчи системанын биринчи теңдемеде y минус 2x барар 1 дейт. Бул сызыктуу теңдеме боло алабы? Боло алат. Себеби x менен y-дин орду алмашса эч нерсе болбойт. Демек, бул сызыктуу теңдеме. Экинчиси да 6x минус y барар 7. Бул дагы сызыктуу теңдеме. Экөө биригип сызыктуу теңдемелер системасы боло алат экен. Үчүнчү системаны карап көрөлү. Биринчи теңдемесинде x плюс y барар 1 сызыктуу экенин көрүп атабыз. Экинчисинде x плюс y квадрат барар 5 дейт. Бул жерде y-дин экинчи даражасы, же болбосо y-дин көрсөткүчү 2 болуп калды. А сызыктуу теңдемеде кандай эле балдар? Биздин даража көрсөткүчү 1 эле барабар болчу. Демек, бул система сызыктуу эмес экен. Кийинкини карайлы. X минус x плюс y квадрат барабар 1. Жанагындай эле болуп калды, балдар, көрдүкпү? Мына жерде карагылачы. Y-дин экинчи даражасы, же болбосо y квадрат. Бул сызыктуу боло албайт. Демек, бул система сызыктуу эмес. Бул жерден карайлы. 3x плюс 5 барабар y дейт. Демек, y бул барабардыктын оң жагында турат. Бул сызыктуу болот. Экинчи теңдемебизде 2x минус 3 барабар x дейт. Бул бир өзгөрмөсү бар теңдеме экен. Биринчи теңдемебизде эки өзгөрмөсү бар, экинчиде бир өзгөрмөсү болсо, бул деле сызыктуу теңдемелер системасы боло алат. Ал эми алтынчысын көрсөк, бул сызыктуу теңдемелер системасы болбойт. Бул бир өзгөрмөлүү эле теңдеме экен. Демек, системага бул кирбейт. Мына балдар, эстеп алдык. Кандай системалар сызыктуу теңдемелер системасы экенин? Анда эмесе, карагылачы, бизге анда ушундай сызыктуу теңдемелер системасы берилди. Биз бүгүн айтпадыкпы, ушу системаны ордуна коюу жолу менен иштейбиз деп. Канан да көрөлү. Силер системаны чыгарууда мына жердеги 4 гана сөздү оюңарга алып койгула. Туюнтуу, ордуна коюу, биринчи өзгөрмө, экинчи өзгөрмө. Биринчи туюнтуу керек экен, балдар, Мен силерге майдалап эле көрсөтүп берейин. Биз системаны чыгарууда каалаган теңдемеден каалаган өзгөрмө аркылуу туюнтуу алсак болот. Анда биринчи теңдемени жазалычы. Мына, биринчи теңдемести көчүрүп алдык. X плюс y барабар 6. Биринчи биз x-ты y аркылуу туюнталы. X-ты y аркылуу туюнтуш үчүн эмне кылабыз? Y-ты барабардын оң жагына алып өтөбүз. Анда белгиси карама каршы өзгөрөт. Же болбосо x барабар 6 минус y-ка барабар. Эми y-ты x аркылуу туюнталы. Анда биз x деле барабардын оң жагына өткөзүп коебуз. Y барабар 6 минус x-ка. Экинчи теңдемебизди деле туюнтуп көрөлү. 3x минус 5y барабар 2. Биринчи дагы эле x-ты y аркылуу туюнталы. Анда биз 3x-ты алып калабыз дагы 5y-ты барабардыктын оң жагына алып өтөбүз. Белгиси өзгөрөт, балдар, Барабардын бир жагынан экинчи жагына алып өткөндө белгилери карама каршыга өзгөрөт. А бизге
3x барабар 5y плюс 2 болот атпайбы? А биз x табыш эмне кылабыз? Анда барабардыктын эки жагын тең 3-кө бөлүп жиберебиз. Анда x барабар 5y плюс 2 бөлүнгөн 3 болуп калат. Эми ушул эле теңдемеден y-ты x аркылуу туюнталы. Анда биз минус 5y-ты алып калабыз. Ал эми 3x-ты барабардыктын оң жагын алып өтөбүз. Мына биякта плюс беле, барабардыктын оң жагына өткөнү минус менен өттү. Эми биз дагы y табыш үчүн барабардыктын эки жагын тең минус 5-ке бөлүп жиберебиз. Анда кандай болуп калат балдар? Y барабар канча болот? Ойлоңгулачы. Y барабар минус 2 минус 3x-тын 5-ке болгон катышына барар. Могу 4 туюнтуну карап көргүлөчү балдар, мына. Биринчи, экинчи, үчүнчү, төртүнчү. Жазууларына эле көңүл бөлгүлө. Жазууларына. Кайсы жазуу силерге ыңгайлуу көрүнүп атат? Биринчи, экинчи, булар бүтүн болуп атат. Ал эми мына экинчи теңдемеде туюнтууда биздики бөлчөк сандар болуп атат. А бизге бүтүн сандар менен иштөө ыңгайлуу. Анда мындан эмнени айта алабыз? Теңдемелер системасын чыгарууда өзгөрмөлөрдүн коэффициенттерин карайбыз. Эгерде кайсы өзгөрмөнүн коэффициенти 1-ге барабар болсо, ошол аркылуу туюнту алган оңой. Туюнтууну эстеп алдыкпы балдар? Эми кийинкисин өтөлү. Мына системада биз биринчи системадан эле x аркылуу туюнту алалы. Жана туюнтпадыкпы? X-ты y аркылуу туюнту алсак, анда x барабар 6 минус y. Эми биз экинчи теңдемедеги, мына могу жердеги x-тын ордуна 6 минус y-ты алып келип коебуз. Көрдүңөрбү балдар? Түшүндүкпү? Мына x аркылуу туюнттук беле, x-ыбыз 6 минус y болчу. Ошону экинчи теңдемедеги x-тын ордуна коюп атабыз. Мына коюп, момдай системага ээ болобуз. Бул жерде биз экинчи системабызда бир өзгөрмөлүү теңдеме болуп калды. Бир эле өзгөрмөлүү теңдеме болуп калды. Анда биз ошол экинчи теңдемени жазып алып эле өзгөрмөнү табалы. Бул өзгөрмөнү табыш эмне кылабыз балдар? Кашаны ачабыз. Кашаны ачыш үчүн 3 менен кашанын ичиндеги ар бир санга көбөйтүп чыгабыз. Анда 3-тү 6-га көбөйтсөк 18, 3-тү минус y-га көбөйтсөк минус 3y, минус 5-тин өзүн жазабыз, барабар 2. Эми окшош кошулуучуларды жыйнайбыз. Окшош кошулуучуларыбыз y-тар минус 3y, минус 5y. Бош мүчөлөрүбүз 18 жана 2. Анда кандай болот? Минус 3-кө минус 5-ти кошсок минус 8y, а 18-ди барар оң жагына өткөзсөк минус белги менен өтөт дагы. 2 минус 18-те минус 16 болот. Бул жерден y таап койсок, минус 16-ны минус 8-ге бөлсөк, y 2-ге барабар. Биз системадагы биринчи өзгөрмөнү таптык. Жана айтпадым беле мен, биринчи туюнттук, экинчи ордуна коюу деп ордуна койдук. Үчүнчү биринчи өзгөрмөнү таптык. Эми экинчи өзгөрмөнү таап көрөлү. Мына могу жердеги эле жазуудан биринчи теңдеменин өзүн жазып алдык, балдар. Биринчи теңдеменин өзүн жазып алдык. Ал эми экинчи теңдемени биз чыгарып туруп, жообу эмнеге туура келди? Y барабар 2. Мен ушу y барабар 2-ни мына могу теңдеменин ордуна эле коюп, системаны жазып алдым. Эми биз x өзгөрмөнүн маанисин табышыбыз керек. Анын үчүн экинчи теңдемеде y барабар 2 деп турбайбы? Ушул 2-ни мына могу жердеги y-тын ордуна коебуз. Кандай болот анда? Анда x барабар 6 минус 2. 2-ни y-тын ордуна койдук. А экинчи y барабар 2-ни өзүнө жазып алдык. 6-дан 2-ни алсак 4-кө барабар. Мына балдар, биз издеп аткан эки өзгөрмөнүн тең маанисин таптык. Эми эмне кылабыз?
жана мен биринчи көрсөтпөдүм беле? Ушул эки түгөй сан теңдеменин чыгарылышы боло алабы? Болуш үчүн эмне кылчу элек? Анда текшерүү жасап коелу, Демек, биринчи x-тын мааниси, экинчи y-тын мааниси жанагындай эле эки теңдемеге тең коюп текшерип көрөлү. X-тын ордуна 4-тү коебуз, y-тын ордуна 2-ни коебуз. 4-кө 2-ни койсок 6. Барабардын эки жагы тең 6-га барабар экен, же болбосо туура барабарга айланды. Экинчи теңдемеге да коюп текшерип көрсөк, барабардын эки жагы тең 2-ге барабар, же болбосо туура барабардыкка айланды. Анда 4-2 деген түгөй саныбыз бул теңдеменин чыгарылышы боло алат экен. Түшүндүңөрбү балдар? Ордуна коюу жолу жеңил эле бекен? Жеңил эле. Анда эмесе биз кийинки тапшырмага өтөлү. Карагылачы, мен силерге дагы эң кызыктуу тапшырма бергим келип атат. Квадраттын бир жагы 3 сантиметрге, экинчиси 5 сантиметрге барабар. Эгерде бул фигуранын жактары биринчи системанын чыгарылышы болсо, аянттын туюндуруучу сандын цифралары экинчи теңдеменин чыгарылышы болсо, туура жооп алыш үчүн маселени кантип оңдоо керек? Бул абдан жеңил, логикалык ой жүгүртүү менен эле биз жоопторун таба алабыз. Силерге могул берилиш эле татаал көрүнбөгөнү менен акырын кунт коюп, четинен баштап ойлонуп көрсөңөр, оңой эле табабыз балдар. Ойлонуп көрсөңөр, абдан кызыктуу суроо. Жакшылап ойлонуп көрөлү. Мен силерге 1-2-3 секундда берип көрөйүнчү. Кана квадраттын жактары дейт. Жактары биринчи системанын чыгарылышы дейт. Анын аянтынын, же болбосо аянттын туюндуруучу санын цифралары дейт. Экинчи системанын чыгарылышы экен. Ойлондукпу балдар? Катасы кайсы жерден кеткен экен? Тапты окшойт, Катасы каякта экен? Мына жерде экен. Себеби квадраттын жактары эмнеге барабар? Жактары квадраттын жагы деген бардык жагы бирдей да. Анын узуну туурасы деп айтпайбыз да балдар, Кайсы фигуранын узуну туурасы деп айтчу элек, же болбосо фигуранын жактары биринчи жагы, экинчи жагы деп атпайбы? Кайсы фигуранын жактары болот? Тик буруштуктун. Туура ойлонуп атасыңар. Тик буруштуктун. Мына ката бул жерде экен да. Андан кийин айтпады беле? Ушул тик буруштуктун жактары биринчи теңдеменин чыгарылышы деп. Жактары көрүнүп эле турат. Мына бир жагы 3 болчу, экинчи жагы 5 болчу. Анда биринчи системанын чыгарылышы кайсы болот? Мына 3-5 түгөй биринчи теңдеменин чыгарылышы. Эми ушул фигуранын аянтынын цифралары. Аянтынын цифралары. Бир жагы 3 болсо, экинчи жагы 5 болсо, тик буруштуктун аянты канчага барабар? Тик буруштуктун аянтын табыш үчүн узунун туурасына көбөйтүп койчубуз. Анда 3-кө 5-ти көбөйтсөк 15. 15-тин цифралары кайсылар? 1 жана 5. Анда экинчи теңдеме системасы 1-5 деген түгөй санга барабар экен. Кызык болдубу? Кызык болсо, биз сабагыбызды аяктадык балдар. Балдар, силерге сабак жактыбы? Ордуна коюу жолу силерге түшүнүктүү болдубу? Мен айтпадым беле, биринчи туюнтуу керек деп. Демек, каалаган теңдемеден каалаган өзгөрмө аркылуу туюнтуу алдык. Экинчи ордуна коюп, экинчи өзгөрмөнү таптык. Биринчи өзгөрмө табып алгандан кийин, ошо биринчи өзгөрмөнүн маанисин экинчи өзгөрмөгө коюп таап алдык балдар, Түшүнүктүү болду болуш керек. Эми силер үйдөн каалаган теңдемелер системасынан бирди алгыла дагы, ал системаны эки жол менен чыгарып көргүлө. Графиктик жол менен жана ордуна коюу жол менен. Саламатта калгыла балдар.